Ассаламу алейкум ардактуу замандаштар арбаңыздар саламатсыздарбы қандайсыздар. биз бүгін бүгүн борбор қалауыз бишкек шаарынан сатыла турган эки бөлмөлүү батирди көрсөтмөкчүбүз Жайғашқан жери бишкек шаары пишпек кичи району Бұл Бишкектегі темір жолдың жогорку тарабындагы лев толстой проспектісі. ушундан чыгышты көздөй түз барсаңыздар баткен базар бар андан батышты көздөй түп түз келе бересиздер келе жолдун сол жағын қарап келсеңіздер, мына ушул көп қабатты үйлер тұрады, көріп тұрасыздар. Бұл жерде арқасында аркасында учкун эки кафеси домашний дүкөнү дарыкана анан бұл жерде светофор бар анын жанында құдай берген дүкөнү бар ушул жерден сіздер солға бұрыласыздар, дағы түз жоғары шығып барасыздар Туғандар, Қарап тұрыңыздар, Біз лев толстойдон тетігі жерден светофордон жоғару мына ушул кривоносова көчөсү аркылуу болғаны 250 метр ичкери кірдік. Бұл жерге келгеніңіздерді жолдың оң жағында хороший деген дүкен бар Аға чейін туғандар жоғар чыгып келе жатқанда жолдың оң жағында күн батыш мектеп балавақша, поликлиника ұшыл жағында жайғаштыр хороший дүкөнүнүн жанына келгениңиздерде оң жакта 105 бешинчи сериядагы мына ушул үйлөрдү көрөсүздөр сиздерге көрсөтө турган сатыла турган эки бөлмөлүү батир мына ушул 15 бешинчи домдун биринчи ә, сол тарабындагы подъездинде жайгашыптыр тетиги көчө тарабындагы лоджасы балкону ә, пластик терезелер менен тосулган жасалган батир экен биз менен чогулуңуздар эки домдун ортосундагы мына ушул аркадан кирет біз, көріп турасыздар маңдайда балдар ойноочу аянтчасы андан сыртқары бесеткалары да бар оң жақта көріп турасыздар бұлда үй анын сол жағында осы г формасында екі блок тұр. подъезддер көп айланып бош бош жерлерге сіздер ұнаңыздарды кое берсеңиздер болады. демек бұл жерде парковка маселеси да биринчи эмес -мейіз экинчи подъезге кирет экенбиз киргенде эле бул биринчи подъезд андан кийин экинчи подъезд мына көрүп турасыздарбы подъезддин жанындагы терезеде продается квартира деп жазылып турат он биринчи номурдагы батир азыр киребиз көрөбүз бул жерде негизи квартиранттар жашайт экен батир ээсинин жақын туугандары жашайт екен азыр батирдин ээси мени менен чогуу кошо азыр кирип көрсөтөбүз мына биринчи кабатка кирип келип калдык жүз бешинчи серия биринчи кабат он биринчи номурдагы батир мына ушул жыгач эшиктүү брон эшиктүү батир бисмиллях рахмани рахим кирип баратабыз батирдин ээси менин суроолорума жооп бере баштайт ассаламу алейкум аалам амансызбы иштериңиз жакшыбы туугандарыңыз жашайбы бул жерде жақсы жакшы эки комнатабыки эки комната квартира мына туугандар биз кирип келип калдык азыр бир чекеден көрсөтмөкчүбүз бул коридор сырттан киргенде эле оң жакты карасаңыздар мына домофондун трубкасы турат биз жана сыртта брон эшикти чиби бар эшикти ачып даяр кылып койгон экен түз эле кирип келдик бул иштейт да иштейт домофон иштейт басканда эле бияктан ответти берет ачат деңиз могу коридордун ички жасалгасы мо сары кум таш менен жасалган турбайбы э жылтырап жакшы сырттан киргенде сол тарапка буруласыздар биринчи эки канаттуу эшиктен кире турган болсоңуздар бул батирдин чоң залы конок бөлмөсү экен мынабул обой сонун чыгыптыр э караңыздарчы жакшынакай жарашыптыр бул зал да э зал зал залыңыздын узуну алты метр туурасы төрт метр чыгат экен 24 метр квадрат турбайбы терезеси пластик сыртында темір решеткасы да бар экен отопление батареясы мына көрүп турасыздар родной ысык экен квартиранын ичи жылу ысык екен. балдар футболкачан эле ойноп жүрө турган экен көрүп турасыздарбы ба? батирдин ички ремонту дагы жакшы эле Кел эле кирип жашай берсеңиздер болот екен. люстра асылған тағылған полу линоним жаңы экен же паркетпи бул паркет турбайбы Ламинант пенопласт утепление болгонбупенплекс пеноплекс экен пеноплекс менен асты утепление болуптур анын үстүнө көрүп турасыздар ачык түстөгү жыга өңдүү ламинант жаткырылыптыр жасалыптыр бул зал болду конок бөлмөсү болду туугандар ал эми түз кире турган болсок сырттан келгенде бул жагы кухня экен кухняны дагы бир катар кирип көрөлү көчө тарапта азыркы кривоносова көчөсү тарапта жайгашкан терезеси мына ушул пластик сыртында темир решеткасы да бар кухнянын ички аянтын айта турган болсок үчкө үч тогуз метр квадрат чыгат суу бар экен бул жагы кафелдениптир газ печкасы коюлуптур отопление бар экен эмерек асты үстү өз өзүнчө экен холодильник чай ичүүчү столдор баары өз ордунда турат а полу бул жагы линоним экен бул кухня болду туугандар эми кайра сыртка чыгалы сыртка дегенибиз коридорго чыгалы биз менен чогуу болсоңуздар кладовкаларды дагы биротоло көрсөтүп кетели э могу кладовкабы ообакладовка мунун ичин дагы бир катар ачып карап кое берели ичи толо турбайбы бул полкалары да бар экен э ичинде жакшы а бул жагы ажатканабы ички ажаткана мына полдон баштап патолоко чейин кафел дептир көрүп турасыздар дымоход коюлуптур анан бурчка кол жуучу ракавина унитаз баары жаңыланыптыр жакшы бул жагы ажаткана болду эми мынабул жерде кухнянын эшигинин кире беришинде үстүнү карасаңыздар иди аяк майда чүйдө койгонго бул жерде да текче бар экен а мынабул экинчи кладовкабы экинчи кладовка мына о мына карагыла бул полка тол экен бирок майда чүйдө койгонго жай бар экен да мол жақта болсо көріп турасыздар төрдөгү эшиктен кіргенде бұл санузел ванна ваннаның полу да кафелденген дубалы да кафелденген бүт баары көріп көрүп күзгісі күзгүсү тұр, мол жағы сушилка экен э отопленияга тұр ысык экен бұл ванна болды туғандар көрдүңүздөр да дымоходу дагы бар экен эми мына бул кир жуучу машинаны да көрүп коюңуздар кир жуучу машина ушул жерге коюлуптур ушул жерде тур эми мен сиздерге мына бул төрдөгү эшиктен кирип эки бөлмөлүү батирдин спальный менен тааныштырып коеюн тагыраагы бул бөлмө уктоочу бөлмө туугандар төрткө төрт узун туурасы он алты метр квадрат чыккан уктоочу бөлмө полу ачык түстөгү ламинант менен жасалыптыр дубалдагы обойлор моющий обойлор көрүп турасыздар төрдөгү лоджасы балкону ачылыптыр тұр. ортосу арка түрүндө жасалыптыр отопления киргизилиптир андан сыртқары подоконниктери де жасалыптыр Төрі көріп балкон жағы, лоджа жағы. майда сақты ұчы жайы андан сырткары көрүп төшек төшөк ұчы жай Терезесі көчө тарапта біз көрсеткен терезе сыртында темір решеткасы менен Plastik terezi. Ee, balkon taraftan polu olsa linonim töşölüp çasaltır. Bu spalini oldu tuğandar. Yemi Batır'ın bağlısını surap görülü. Kança değil, siz batırdı? 36. 36? Evet. 36 bin dolar ha? Evet, 36 bin dolar. Şüperes mi? Şüperes evet, yok Biraz şüperesiz. Varyant Varyant çok. Varyant çok. <laughs> Biz varyant, <laughs> tölkün, nakkakağına variant var değil ha? Evet. Наққағана гана сүйлөшөбүз дейт туугандар доллар кемі бар ә, коммуникациясын көрдіңіздер. отопление бар екен, газ бар екен су бар свет бар экен андан сырткары сыртта парковка ә, детская площадка бары бар екен. Бар ә, жақын жерде мектеп бала бакча мечит барбы жокпу бул да. Сіз сиз бул жерде жашайсызбы жашабайсызбы эми квартиранттар жашайт экен керек намазкана болсо керек дагы спортивный комплекс бар локомотив локомотив спорт комплекс э баягы хоккейный центрби хоккей ойнойт жаш да көрдүңүздөр -мас. маршруткада маселе жоқ, анткени лев толстой проспектисинин жээгинде биз жыйынтыктайбыз эгерде ушул батир сиздерге жаккан болсо эртерээк сүйлөшүп көрүңүздөр эки бөлмөлүү батир бишкектен издегендер көп анткени кечигип калбаңыздар эртерээк чалып байланышып кол алышып келишип эртерээк сатып алганга аракет кыла бериңиздер биз менен коштошсоңуздар болот экрандагы телефон номурларга чаласыздар көрүшкөнчө